Жаңы жерде Батыркул деген бар эмеспи, билесиңби? Анан жанагы Сүйтбек экөөбүз ошол жака барып калдык. Анан ошондо жанагы Сүйтбектин эжеси бар да ошол жерде жанагы. Ошо той кылган экен ошол жерде. Анан ошо аксакалдардын баарын чакырып, анан ошондо сөз кылып айтып отурду да, Акматтын немеси болгон экен дейт, алтыны Аймамбет экен дейт. Анан Аймамбеттен неме, Шербек эми алтынды алып кел, аны үчкө бөлөйлүк дептир. Акматтын азыр. Кулагы көп да. Анан аны үчкө бөлүптүр. Анан тигини айттым эле, бир бөлүгүн Аймамбет, бир бөлүгүн Акмат коюп коюптур. Анан кийин тиги Акматтыкын Аймамбет алган экен. Анан жок, аны бер мага деп неме алып коюптур Шербек. Ошентип Айтып жок болуп кетти. Кайдыбызды чын. Эмеге, Кыш куудууга ошол жерге эле бекитилген болуш керек деп атам ошентип айтчу да. Уже Кыш куудуу деле ошол жерде турчу, ошол жерде эле калды го. Кышкылда жанагы эме алып экен да, кырман. Аны немелер барган жокпу, жанагындай искательдер? Барып да көрүшкөн болуш керек, бирок. Барган болуш керек ошо. Эми сен кийинде мектепте неме неме болуп калбадыбы, завхоз болуп. Анан бир тамаша кылып мен айттым: ой, сенин атаң Аймамбет Акматтын немесин алган экен го, эми анча мынча калгандыр, мага да бербейсиңби? Чала айтады, алган жок, алган жок. Жука киши болчу да. Ошондо Аймамбет Акматтын эмнеси болгон, байке? Акматтын эми азыр завхоз болгон да, колхоздун завхозу. Эсеп. Жок, немесин эсеп счет эмес, ал немесин, алтынын кармаган эмес. Мындай экен. Тура алтын. Апамдын айтуусу боюнча жылына 3000 кой намазга карап кетти. Менеджер болуп. Ошондой экен. Менеджер болгон да, буяк саткан, биякын алып берген кайра. Керектүү жанагы Же казначей. иштеп жүргөндөр. Жакшы казначей. Казначей саткан, а бул оборот жүргүзүп атпайбы, значит. Казначей Тропекем ата жок. Оокат соокатын бүт камдап Аймамбетти башкарат. Анда калтырган болуш керек. Беке. Казначей баш кезеди. Алда бала. Же, бартер сурап.